Бишкек шаары боюнча шайлоону жокко чыгаруу суроосу боюнча менин пикирим саясий эрк жок буга. Биринчиден шайлоо өнөктүгү башталган учурдан тарта массалык мыйзам бузууларга Борбордук шайлоо комиссиясы, укук коргоо органдары эч кандай чара көргөн эмес. Алардын аракетсиздигинен улам добуш берүү күнү үйдөн сырткары бере турган, участкадан сырткары добуш берген күн дагы, негизги күндө добуш берүү күн дагы абдан өзгөчө чоң массалык түрдөгү мыйзам бузуулар өттү. Добуш сатып алуу бул шайлоону базар катары эле көрсөтүп койду да. Анан добуш берүү күнүнө чейин ошондой аракетсиздик болгондон кийин азыркы учурда кандайдыр бир мыйзам чегинде чара көрүүлөрүнө көзүм жетпейт. Себеби шайлоо күнү бүткөндөн кийин элдик коомчулук нааразычылыктан улам, анан кийин ошол референдумга байланыштуу дагы шайлоочулардын тизмесинде болгон мүчүлүштөрдү эл көтөрүп чыккандан элдин көңүлүн башка жака буруш керек болчу. Ошондуктан бир саясий партияны курмандыкка чаап, ошол менен биз мыйзамдуулукка, мыйзам чегинде иштегенге аракет кылып атабыз дегенди көрсөтүшүп болчу. Бирок ошол партиядан сырткары дагы 2-3 партиянын аты добуш сатып алуунун аркасы менен угулган болчу. Аны коомчулук, Бишкек шаарынын тургундары бардыгы билет. Бирок эмнегедир шайлоо комиссиялары менен укук коргоо органдары бул боюнча кандайдыр бир тез арадагы кыймыл-аракеттерди, чечимдерди кабыл албай эле. Андан сырткары өзүңөр билесиңер, ошол НДПК саясий партиясы боюнча чечим кабыл атканда дагы мыйзам бузуулар тилекке каршы орун алды. Албетте мыйзам бузган саясий партияларга чара көрүш керек, бирок ал чаралар дагы мыйзам чегинде болушу зарыл болчу. Бирок кандай болгон жок. Себеби дегенде аналогия боюнча бизде мыйзамдар колдонууга шайлоо маалында жол берилген эмес. Боршайком өзүнүн макамынан чегинен ашпаш керек болчу. Экинчиден ошол бир НДПК боюнча мыйзам бузуулар аныкталгандан кийин башка партиялардын дагы укук коргоо органдарына талап коюш керек болчу. Шайлоо мыйзамдарына көрсөтүлгөн 5 күндүк мөөнөттөн ашпастан бардык ошол добуш сатып алуу, административдик ресурска тиешелүү талапкерлер партиялар боюнча укук коргоо органдарынан маалымат алыш керек болчу. Бирок кандай болгон жок. Анан бир эле партияны ыргытып салгандары, ошол түн жамынып, эки шайлоо комиссиясы түн жамынып чечим чыгаргандагы бул чечимдердин мыйзамдаштырып, бирок кандайдыр бир кызыкчылыктардын аркасы менен кабыл алынган чечим катары көрүнөт албетте. Эгерде азыр Бишкек шаарынын шаардык кеңешинин шайлоосунун жыйынтыгын чыгарып атканда дагы ошол добуш сатып алуу аракети менен угулган 2-3 партияга чара көрүлбөсө, анда тилекке каршы кандайдыр бир кызыкчылыктардын негизинде шайлоо боюнча чечим кабыл алгандыгы анык болуп калат. Анан өзүңөр көрүп атасыңар, азыр Бишкек шаары боюнча ошол эле Дамком кварталдар өзүрө симилерге чыгып, мыйзам бузуулар боюнча ошо конкреттүү партиялардын аттарын атап, ушулар бизди күч колдонду, коркутушту, иштетишти, азырда коркутуп атышат, жосо добуш сатып алуу аракеттери болду дегенине карабай, шайлоо комиссиялары унчукпай турат, Боршайком да унчукпай турат. Анан ушундан улам мен кандайдыр бир мыйзамдуулукту сактоого, саясий эрктин жоктугу, кайсы бир кызыкчылыктардын аркасы менен шайлоо комиссияга чечим кабыл аткандыгы көрүнүп турганын баса бергим келет. Ош шаарынын депутаттарын шайлоо боюнча жыйынтыктарын аймактык шайлоо комиссиясы 2 жума мурун эле бекитип койгон, бирок Борбордук шайлоо комиссиясы аны бекитүүнү создуруп отурат. Мен ишенет элем, ошол Ош шаарында болгон мыйзам бузууларды териштирүү процесси жүрүп аткандыр, бирок эмнеге ал ачык айкын жүрбөгөнү күмөн санатат. Андан сырткары жакында эле Токмок шаары боюнча шайлоонун жыйынтыктары жокко чыгарылды. Себеби дегенде өткөн жылы ушул эле жазында өтө турган шайлоодо массалык мыйзамсыз элди пропискага тургузуусун ачыктаганбыз, мен менен кошо журналисттер. Анан кийин ошондо эгерде Каракол, Токмок шаарында 5000ге жетпеген мыйзамсыз катталган адамдар бар болсо, Ош шаарында мыйзамсыз пропискага турган адамдар 10.000ден ашып кеткен. Анан Токмок шаарынын бул 2-3 күн мурун БШК жокко чыгаратканда өздөрү моюнга алышты. Эч кандай чара көрүлбөгөнүнөн ошол массалык түрдө мыйзамсыз катталган адамдар шайлоочулардын тизмесине кирип, ошол боюнча калып, алар добуш берүүгө катышкан. Өзүңөр эсиңерде болсо, өткөн жылы сөзсүз түрдө аларды катыштырбайбыз деп, мисалы, БШКнын жетекчилиги убада берген, бирок биз баарыбыз көргөндөй эле бул факт 1 жылдан бери эч кандай чара көрүлгөн эмес.
мыйзамсыз катталгандар шайлоого катышкан. Анын аркасы менен ошол Токмок шаары боюнча шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылды. Анан эгерде биз мыйзамды бирдей, бардык тараптарга бирдей, бардык шаарларга бирдей, бардык саясий партияларга бирдей колдонобуз, мыйзам бардыгына бирдей иштейт десек, анда Ош шаары, Каракол шаары боюнча дагы депутаттардын шайлоосу жокко чыгарылыш керек. Себеби дегенде, эгерде Токмок шаарында массалык түрдө катталган адамдар шайлоо тизмесинен четтетилбесе, анда демек Ош шаарында дагы 10 миңден ашык мыйзамсыз катталган, өткөн жылы катталган адамдар дагы шайлоого катышкан. Анан кийин жергиликтүү жамааттын өзлөрү келип добуш бербей, сырттан келип адамдар катышкан болсо, бул шайлоонун жыйынтыктарын мыйзамдуу деп айткандан мен алысмын. Анан Токмок шаарын эгерде ошондой жокко чыгаргандан кийин сөзсүз түрдө Ош шаарын, Каракол шаарында шайлоонун жыйынтыктарын жокко чыгарыш керек. Болбосо анда кайтадан БШК шайлоо процессине өзүнүн кандайдыр бир кызыкчылыгы бардыгын көрсөтүп коет да.